Assalamu alaikum. Урматтуу туугандар. Мына ушул бир муктаждыктан улам көчөгө чыктык эле. Тилекке каршы пробка болгону менен ушу бир ой келди азыркы абалга жараша. Жана ушул ойдон улам жазып коюуну туура көрдүм. Анткени кийин жазам, бир шарт болгондо жазам десек, эртең чыгып кетет экен, болбой калат экен. Караңыздар. Meni köpten beri bir suroo kıynayt эле да өзү. Эмне үчүн биз күшүлдөп, күпүлдөп дайым акчанын артынан чуркайбыз? Эмне үчүн? Мен деле мына ошо сиздердин бириңиздермин, дайым ушу акчанын артынан кууп жүрөбүз. Тиричилик. Эртеден кечке чейин тиричилик. Жетсе гана жетпейт, баягы эле жетишпестик. Эмне үчүн? Маселе эмнеде? И жакынкы ушу учурларда бир ойлор пайда болуп, жана ушул ойлор калыптанып отуруп, азыр ошо сиздер менен бөлүшөйүн дегеним ушул ойлорду билет. Караңыздар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан бир хадис келет. Мааниси ушундай. Мен бул хадисти көптөгөн семинарларда, жолугушууларда да өзүм айтып жүрөм. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Мен сиздерди, үммөтүмдү динден чыгып кетет деп коркпойм" дейт. Бирок дүнүйө жүрөгүнө кирип кетет. Дүнүйөгө кирип кетет деп кабатыр болом дейт. Мааниси ушундай. Улантысы да бар хадис. Мен ушунун үстүнө ойлондум. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизди динден чыгып кетет деп коркпойм деп атат. Биз демек динде эле калат экенбиз. Алхамдулилля, мусулманбыз. Аллахтын кулубуз. Аллахка ибадат кылыш керек деп ушул мааниде, ушул максатта жашайт экенбиз, акыреттен үмүт кылып жашайт экенбиз, ушу бейиш Аллахтын ыраазылыгы деп. Куран жаттайбыз, Куран аяттарына, хадистерге амал кылганга аракет кылабыз. Эмнеге акыретте биз Аллахтын алдында кул бойдон тирилели, ошо Аллах биздин күнөөлөрүбүздү кечирип бейишин ыраа көрсүн деген бир үмүт менен. Анын үчүн биз ибадат кылыш керек экендигин түшүнөбүз туугандар. Ооба, ибадат кылышыбыз керек. Мусулман ким десе, ибадатчы, кул, абд. Жана мусулмандын жашоосунун маңызы эмне десе, Аллахтын ыраазылыгын табуу үчүн кулдук кылуу, кулдун жашоосу. Аллахка кулдук кылуу жашоосу. Бирок бүгүнкү күндө кулдук кылуу оңой болбой атат экен да. Кулдуктан аябай көп нерсе алаксытат экен. Мына ошол алаксыткан нерселердин эң чоң ошол колтойгон бир устуну ушул жетишпестик. Ушул акча жетпейт. Мурдакыларчы, мурда замандарда да адамдар кулдук кылып келди го. Алар кантип буга жетишти десе, аларда азгырык аз болгон экен деп ойлоп калдым мен. Караңыздар. Биринчиден, илгеркилердин пир туткандары, мындай айтканда идеалдары, кумирлери аз эле болгон да. Өрнөктүү адамдар аз эле болгон. Атасы, устазы, мугалими жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам диндар адамдарга. Бала кезде жомоктогу каармандар, реалдуулукта бул атасы, устазы жана көрүнүктүү ошол кездеги бий болуштар болсо керек эле. Ушуларды өрнөк кылып жашайт. Мисалы үчүн энеси атасына түртет, көрдүңбү атаңды кандай? Атаңдай бол деп да. Атасы устаздарга түртет, мына устаздан таалим ал, мына молдокеден үйрөн, оку деп. То есть адамдардын таалим ала турган, өрнөк ала турган үлгүлөрү белгилүү гана чөйрө. Азырчы десе, азыр мына интернет күн сайын бизге кумирлерди, күн сайын жаңы кумирлерди берет. Bir gün mınağına tan berip, mınağının karaçı жашоосу не окумуш экен, мынауны айтылат десең, эртең башкасы чыгат. Жаштарыбыздын башы айланганын түшүнсө болот да, bir gün карасаң эле бири бир нерсени чыга алат, бири бир нерсе менен чыга алат. Жылдыздар күн эмес, саат сайын алмашып атат. Жана өрнөк тута турган звездалар саат сайын алмашып атат. Кимдер чийирин деле билбейт да. Анын ою, анын философиясы, дүнүйө таанымы, аны үйрөнүп эми эле ага мындай кылайын десе башкасы чыга калды. Атасын ээрчибей калды, азыр көп жаштарчы. Атасы анын пир туткан звездасынан, кумиринен ылдый бааланып калды да. Бул бир. Дагы бир азгырык, мына ушул акча. Мурдачы десе, мурда
адамдар нан суу менен эле жашаган да, алардын жашоосу, денеси, дүйнө таанымы өтө эле чектелген. Нан, эт, шорпо ошого окшогон эле чектелип. Азырчы, азыр мынагу индустрия, мынау маалымат индустриясы тамак жейиштин өзүн искусствого айландырып ийди. Санатка айландырып ийди тамак жейишти. Бир эле ундун 1000 түрүн жасаса болот. Бир эле ундан нандын 1000 түрүн жасайт. Бир эле мөмө жемиштен 1000 түркүн ичимдиктер жасалат. Эми ушунун кесепети дасторконду карасаң, илгеркидей бир эле нан менен чектелип калбайт экенбиз. Бүгүн ушундай азгырыктар пайда болуп тур. Дасторкондун сапатсызы ал жөнүндө сөз жок, адал арамы ал жөнүндө сөз жок. Бирок дасторкондо жок дегене 20 түрлүү оокат турбаса, тамак жегендей болбойт экен. Ашканага барсаң дагы биринчи, экинчи, үчүнчү айраны, соусу, мына ушунун бардыгы акча талап кылат да. Илгеркиде жата калып арыктан суу иче албайсың, албетте суунун да 1000 түркүн түрү бар. Мына ушунун бардыгы акчаны талап кылып атат. Ага акча иштейин десең, ибадатка убакыт калбай калат. Ибадат дегеним бул туура түшүнүш керек, бул 5 убакыт намаз менен эле чектелип калбайт. Ибадат деген ал жөрөлгөлөр, ал аткарылышы зарыл болгон жөрөлгөлөр. Ибадат сен 24 саат бою жүрөгүңдө Аллах Тааланын кой бере койбой, ошол зат мага эмнени буйурду, ошону аткарып ыраазылыгын таап алайын, ал менин Раббым, мен анын кулумун деп жашоо да. Өзү мына ушундай жашоо. Бирок ушуга акча сени бошотпой коет экен да. Эмнеге акча керек? Акча баягы тамак ашты камсыз кылыш үчүн, балдардын кумирлерин туурайт, алардын кийимдерин алып бериш үчүн, алардын жашоодо ордуна жардам бериш үчүн, күн сайын өзгөрүп аткан мода, жашоо трендтери акча деп атат. Ибадат кылайын десең, биякта акча табыш керек болот. Анан эмне кылыш керек анда? Ошо бойдон ушу 5 убакыт намаз менен өтүп кетебизби? Калган кулдуктарды кыла албайбы? Адамдар тыйыны туруп бүгүн умрага бара албай атат. Эмнеге? Ушу умрага барсам тыйыным түгөп калат. Мунагу нерсеге жетпей калат тыйыным деп ачык турган виза болбосо ашып барса бир 100 миңге жетпеген акчага Аллахтын аябай көп убада кылган жакшылыктарын кечирип атат ушул акчаны аяп. Адамдар ушул акчаны аяп өздөрү ооруга кириптер болуп атат. Туугандар, жеген тамагынын сапаты начар. Эмнеге акчаны аягандыгынан? Акчаны аяп ушунчалык акча жүрөккө кириптир адамдардын. Өзүнүн өнүгүшүнөн да аябайт экен адамдар. Мен акыркы жылдар ушуну байкадым. Мен да ушулардын бир катарындамын. Ошон үчүн айтып атам. Демек, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мен үммөтүмдүн динден чыгып кетишинен коркпоймун, жүрөгүнө дүйнө кирип кетишинен коркомун дегенде, бул биз акчанын көз карандылыгына кирип алгандыгыбыздан деп туура түшүнүш керек экен. Акчанын эркиндигине чыгыш бүгүнкү күндө оңой эмес экен. Акчанан эркиндикке чыгыш көпчүлүк ойлойт экен, тарки дүйнөнү четке кагып, ушу шипыр туалети бар бир времянкага чыгып алып жашоо менен жүрөктөн дүйнөнү чыгарабыз деп ойлойт экен. Жок. Тетрисинче кедейлик капырлыкка бир кадам экен. Муну менен тетрисинче биз батып кетет экенбиз. Кедейлик менен көз карандылыкка аябай батып кетет экенбиз. Жардылык бул жакшылык нерсе эмес экен. Биздин динибиз өзү 5 негизги милдетинин 3-өсү байлыкка коюлган дейт. 2-өсү байлыкка коюлган дейт. Ажылык жана зекет. Биздин динибизде Куран жана шариятта, Куран жана сүннөттө берүүчүлүккө өтө таргип кылган дин. Акчаң болбосо эмнени бересиң? Бер деп гана отурасың. Демек, акчанын колдугунан чыгуу бул бардык дүйнөнү четке кагып коюп, подвалга түшүп жатып алыш менен эмес экен. Бул тетрисинче сени батырып ташайт экен. Акчанын колдугунан чыгуу үчүн акча иштетүүнү тартиптей билиш керек экен. Бул коротууну тартиптегенди билиш керек экен. Мунагу бүгүнкү дүйнө бизди коротуучу кылып салды. Ошон үчүн бизге акча жетпейт экен. Азыр мунагу 150-15 миң сомго үй бүлөсүн багып аткан адамга 15 миң сомго 15 миллион берсең да жетпей калат. Эмнеге? Андай коротуучулук психологиясы элеп алган экен. Ал акчасы барбы, көрбөгөндүн көргөнү курсун. Ала берет экенбиз.
Men özümden aytdım. Men Mekke'de Kaba'nın janında ibadat kılıp oturup düköndөгү oyman ketpeyt da 1 saatты көрүp алдым. Ошол saatты almayınca тынчыбады. Тынчыбады, ушу чөнтөгүмдү тээп туруп алды акча. Ушундай коротуучулук кирип калтыр биздин мээбизге. Үйгө куру кол келбейт. Дайым бир нерсе көтөрүп барабыз үйгө. Керекпи, керек эмеспи? Үйдөгү буюмдарды караңыздар эле. Канчасы иштетилип атат? Кайсы буюм иштетилип атат? Ошого акча табамын деп биз ибадаттан убакытты аябай аяганбыз да. Эптеп тоок чокмандай чокуп окуп намаз. Орозону эптеп кармап койчу ушул акча табууга кетип аткан убакытты аяп ибадаттан үнөмдөгөнбүз. Ошондуктан бизди өзүнүн кулдугунда кармап алган акчадан кутулуунун жолун издеш керек экен. Бул аны четке кагуу менен эмес, аны тартиптөө менен, аны баш ийдирүү менен, аны туура нукка коюу менен эркиндикке чыкса болорун мен түшүндүм. Ошону сиздер менен бөлүшкүм келди. Кимдир бирөө ушул нерсе кызыкса, жакын арада вебинар семинарларында чыгарабыз го. Оюңарды комментарийге жазыңыздар, кандай ой пикирлер бар. Мага аябай ушул маселе кызык туугандар. Сиздердин оюңуздар аябай кызык. Ислам дини, сахабалардын тажрыйбасы ушуну көрсөттү. Бүгүнкү күндүн эсеби менен айтканда миллионерлер мына ушул миллиондорунун кулдугунан кантип кутулду десе, бизнесин чаабыйып, талкалап ийип эмес, акчасын туура сарптаганды үйрөнүү менен, өзүнүн нафисин коротуучулугун тыюу менен. Бул көрсө бүгүнкү күндө оңой нерсе эмес экен. Муну да үйрөнө турган нерсе экен. Акча коротууну тартиптөөнү жана коротуучулуктун мусулман маданиятын пайда кылуу бүгүнкү күндөгү чоң олуттуу маселе экен, үйрөнө турган маселе экен. Демек, кулак ачык силерге. Күтөбүз ой пикирлериңиздерди. Кимге ушул маселе кызык болсо, чогуу талкуулаганга даярбыз иншалла. Саламу алейкум.